Ош технологиялык университетинин экономика жана башкаруу факультетинин бүтүрүүчүлөрү үчүн бүтүрүү аземи өткөрүлдү. Университетте 4 жыл бою билим алып, өздөрү тандаган кесиптин ээси болуп, чоң турмушка сапар алган жаштар үчүн экономика жана башкаруу факультетинин жалпы жамааты, университет жетекчилиги салтанаттуу иш чара уюштуруп, аларды окуу жайдан шаңдуу узатышты. Салтанатка факультетти бүтүрүп жатышкан жалпы бүтүрүүчүлөр, окуу жайдын жетекчилиги, факультеттин жамааты жана сырттан келген коноктор катышты. Факультетти бир канча жыл мурун бүтүрүп, өз кесиби менен эмгек жолдорун улантып жатышкан бүтүрүүчүлөр чакырылып, алар өз кезинде өздөрү окуган адистиктин бүгүнкү күндөгү ролу, жашоодо тийгизген пайдасы, өндүрүштө ал кесиптин өнүгүүгө тийгизген таасири жөнүндө маалыматтарды беришти. Ошондой эле аларга дагы билим берип, белгилүү бир кесиптин ээси болууга түрткү болгон факультеттин жалпы жамаатына ыраазычылыктарын билдиришти. Жалпы бүтүрүүчүлөрдү куттуктаймын, алардын иштерине ийгилик каалайбыз. Анан эми ар бир ОшТУнун бүтүрүүчүсү бул Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык абалына түздөн түз салымын кошуп келатат жана бүгүн мындан ары да кошот деп терең ишенем. Жалпы бүтүрүүчүлөрдүн бүгүнкү майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Университет жетекчилиги, факультет тарабынан бүтүрүүчүлөргө куттуктоолор айтылып, билим алышкан 4 жыл аралыгында университеттин жана факультеттин коомдук иштерине активдүү катышып, мыкты ийгиликтерди жараткан бүтүрүүчүлөргө ардак грамоталар менен бирге баалуу белектер тапшырылды. Майрамдык салтанат шаңдуу уланып, жагымдуу музыка коштогон ырлар жаңырды. Ал эми бул иш чаранын негизги максаты университетти аяктап, чоң турмушка сапар алган бүтүрүүчүлөрдүн коомдо өз ордуларын татыктуу табууга, өз кесибин сүйүүгө, өз элинин, жеринин чыныгы патриоту болууга чакыруу болуп саналат. Экономика жана башкаруу факультети Кыргызстандын түштүк аймагында биринчилерден болуп экономика багытындагы адистерди даярдап баштаган. Эл аралык баллондук окутуу системасын киргизүүдө дагы биринчи болуп, пилоттук факультет катары тандалып алынган. Факультет өзүнүн көп жылдык тарыхында Кыргызстандын эл чарбасына жана өндүрүшүнө бир нече миңдеген экономика багытындагы жогорку квалификациялуу адистерди даярдап берди. Учурда факультеттин бүтүрүүчүлөрү өз адистери менен өлкөбүздөн тышкары, алыскы жана жакынкы коңшулаш чет мамлекеттерде ийгиликтүү эмгектенип жатышат. Бул иш чаранын негизги максаты, биз мына былтыр 2 жылдан бери өткөрүп жүрөбүз. Ушу өзүңүздөргө белгилүү болгондой, баягы мектепти бүтүп аткандардын эле акыркы коңгуроо болуп эле го. Ошо бүтүрүүчүлөрүбүздүн эсинде кала тургандай кылып, бүтүрүүчүлөрдүн коштошуу аземи катары өткөрүп атабыз да. Мындагы бул окууга ошол бүтүрүүчүлөрдү, жакшы окуган студенттерибизди ардак грамоталар менен сыйлап, ошо жакшы окуган студенттерибиздин үй бүлөсүнө ыраазычылык кат жиберип, ошо ата энесин чакыртып келип, анан ушул жерде окуган студенттерибизди, анан биздин бүтүп кеткен бүтүрүүчүлөрүбүздү дагы ошо аземге катыштырып, ошо бүтүрүп аткан студенттерибизге, бүтүрүүчүлөрүбүзгө бүткөндөн кийин кайсы жерлерге, кандай должностьто иштесе болот экендиги боюнча жалпы маалыматты, кандай студенттер биздин бүтүрүп кетишкен, алар кайсы мамлекеттик иштерде азыр иштеп, элге, экономикага жардам тийип аткандыгы боюнча маалыматтарды берип, студенттерибизге, бүтүрүп аткан студенттерибизге мотивация берер алды болуп эсептелет да. Ошо мотивация берип, ошолорго шык бере турган. Келечекте мындан ары магистратура бөлүмүндө окуйм деген пландар бар. Биз азыркы учурда биздин Ош технологиялык университет УрГУ менен келишим түзүптүр. Ошонун негизинде, бюджеттик негизинде ошол магистратурага окууга барайын деп жатам. Жана ошондой эле мен экономика жана башкаруу факультетинин мугалимдер жамаатына ыраазычылык билдирем. Ошондой эле менин кафедра башчым Зикраев Марат ага чоң чоң рахмат, Бөжар эжеке, Фатима эжеке, баардыгына чоң чоң ыраазычылык билдирем. Жана ошондой эле менин кураторум, экс кураторум Алмаш Абжалбековна жана ошондой эле менин азыркы учурдагы кураторум Гүлжамал эжеке терең терең ыраазычылыктарды билдирем.